Tıvanın cazanın 2025 yılının aprilde endürgeni 706 tukarlık toktalı yazıgar, huş eri kampanyalarının dayanıcılarının ögbülelerinin keşi günleri regen aldı tuzamcı akşalandırışkını Apollo ergeli kıldır kördüngen durgan. Aşıl çortunu pegeleyin sonunda Wagner huş eri kampanyasının dayanıcılarının tuska şerik operasyasına kirşip durarın badıtkar, kol dokumentezi bolır söylgü şerik albanın ertip durgan cerinde şınzılga pişikte apşı davas bolganı ilerek bilgen. Öncaldır uk şınzılga çoka tuzalımcı töleverini alırı boldumas bolu bergen. Поручено главой изучить опыт других регионов, как вообще в целом по России обстоят выплаты по ЧВК. Антянгаш Вагнер хуш эри компаниясынын тандыларында акча золомчу жедири талазыбыда өзгө региондордун арга туржугасын өрөнүп көрүн тубанын баштыгы Владислав Ховалдык даалга берген турган. Биз сезен региондун ол талазыбыда чорткан ажылын сонургак көрдүбүз. Арткан тос регион харып бериндин ойталан. Ол сезен региондун ичинден чүлө коомуй болгош Мари Эл республикаларда мөчен тандыларынын кая хам аршып турарындан хамарылга чокка тоз азынга акча золомчуна жедирип турат. Хакас Республикада база Владимир облазында тайынчыларны орнуштарынга тузагылдыр 100 000 болгас 80 000 рубль хемжелдик ашаны төлөп берип турат. Анжапкерге Вагнер Хушери компаниясынын тайынчыларынын болгошо билелеринин эргелерин каштпазы биле. Аларга чаңгы суда ашка тусаламчы алар арга пербейн барган турган 706 дугаарлык докталдан уштур шетпини күлөй болгон турган. Жанга шакол мөчөйүн тайынчыларына орнукшударынга тусаламчы кылдыр. Алардын ок билелеринге 100 000 рубль түгүнүү чаңгы суда төлөбирлер чордорунун аңгы чурмун ажылдап кылдыр шетпир күлөй алынган. На текущий момент нам Минтруд обратилось 48 членов семей. Аңгу еде Вагнер хуш эри компаниясынын мүчөйүн тайынчыларынын өгүлөлөрүнүн 4-тен 8 жүгүнөрү биздин Ямыстан туза тилеп келген болуп турар. Алардын шуптузу биле чогур азды жорткан биз. Бу күндө байдалда алдырга үжөнсез өгүлөгө тузламчы акшаны үндүрөрүн тугайында тайылбыр жагага бодум атты салгаш тыбанын жазанжы чогур токталдын төлөбүрлөрүн чортуккан биз. Токталга ат салдынарга ук акша төлөбүрлөрүн чортуптар. Арткан 10 тайынчынын өгүлөлөрү чамдык шынзылга бишиктерине неме экер ужурлу. Алар Летованын күч ажылы Ямызы токтоамал карылзаны тудуп, болур жогор тузаны көргөзүп турар. Кудава соолордун билдиришкендеринге база ат салдынар болгош чаңгы суда төлөтүнө 100 000 рубль тузаламжы ашкаларына шилжитип бер. Наталья Маспокова, Алдынкыз Буян, Буян оюн, София Сая, ТВ 24.